Айнура, суроо жокпу? Ана Санкт-Петербург, бериңиз суроо микрофонду. Assalamu alaikum. Алейкум. Мен жана суроом. Мен выдворение болгомда 5 жылга через суд тигил жакка 20 күн жатып чыктым. Азыр кайра бир жумадан кирип кеткен бул жаккачы Питерге. Азыр кийинки дальнейший кармазда кандай болот? Эме камайбы же тияка кандай болот ушул жакта? Үч варианты бар. Биринчиси сизди кайра соттоп туруп жана выдворениеңизге 5 жыл кошушу мүмкүн. Да? То есть азыр 5 жылга болгонсуз 10 жыл болуп калат. Экинчи варианты сизге штраф салышы мүмкүн 100 миңден 300 миңге чейин. И 5 жылдык неме депортацияңыз менен кетесиз кайра. И үчүнчү варианты сиз эгерде документтериңизди жалган жасап же аты жөнүңүздү өзгөртүп келген болсоңуз, анда иш козголушу мүмкүн уголовный. 3 жылга чейин кезет. Мен азыр көчөдө жүргөнгө мындай фальшивыйда болбойт азыр, уголовный дело ачылабы? Сиз фальшивый регистрация жасап алсаңыз 327 менен фальшивый регистрация жасатканыңыз үчүн иш ачылат. Негизи желательно мынтип неметпей эле баягы кандай десем башыңызды немеге салбай эле кетип калганыңыз оң. Зачем бияқта жүрөсүз? Бул жакта семья бала чага мектепте окуйт да, ошого келгем. Кийин кетип аткан Кыргызстанга өзүм кетип атканда кандай болот? Проблема болбойбу аэропортто же? Кетип атканда деле азыр мындай үчүн тигиреки кетип аткан жерден федераль миграционный служба ошол жерден кармап кошуп кетирип атпайбы? Кошуп ошо суроон кошуп берип. Тигил жакка кармабайт, а? Эгерде сиз кармалсаңыз красный селого жаткызат. Эгер аэропорттончу кетип атканда ал жактан апарбайбы красный селого? Ал аэропорттон ошо депортацияны басып дальше чыгарып ийет да. Кошуп. Рахмат. Рахмат жооп. Насихат, сурооңузду бериңиз. Таныстар, мен кечеде чыккан болчумун. Неме РВП менен сиз Московская областька чыксаң болбойт дедиңиз эле да, ошо Кыргызстанга чыксам эмне болот? Аннулироваться этип кетеби же кандай? Жок, РВП менен 90 күндөн ашык чет мамлекетке чыкпаңыз. То есть 3 ай мындай непрерывный 3 ай. Түшүндүңүзбү? Мисалы үчүн 10 күн, 15 күн, 20 күнгө чыгып келсеңиз болот Кыргызстанга. Бирок 3 ай жатып албаңыз да Кыргызстанда. Эгер ошол эле 1 жылдын ичинде 3 айдан ашык жатып алсаңыз, аннулировать этилет. Так. 3 ай ашык жүрбөшүм керек экен Кыргызстанда. 3 ай жетпеш керек да. Кыргызстанга азыр сиз РВП алгандан кийин желательно ошо 10-20 күн эле жүрүп келишиңиз керек да. Андан ашык. Вообще 1 күн ичинде эсептегенде 90 күндөн ашык мен чет мамлекетте жүрбөшүм керек экен да, получается. Рахмат чоң. Насихат кечиресиз, мен сизден көчөнү сурабай калып, сиз РВП алдыңыз, неме жана свидетельство брак жакында эле болду беле? Жок, уже неме канча 7 жыл болду. 7 жыл болсо анда сиз свитке тапшырсаңыз керек. Негизи мындай деген да бир положениясы бар да, мисалы үчүн эгерде мына брак кылды да, заключать этилди свидетельство бракке да, жакында эле, например, да. О 3 жылга чейин как бы этот неметпеш керек да. Жана вид на жительство ала албайт. Но үйлөнгөндөн кийин РВП алса болот деген неме. Мен сиз жакында эле тигиреки брак заключать этилген экен деп ойлогом да. Сиз сразу эле битке тапшырышыңыз керек эле негизи. Ошону биз юрист башкачы айланып койду. Неме өзү ВНЖга эле тапшырам деп кетип аткам, анан 27 октябрга чейин упрощенный вариант болчу го. РВПдан сразу паспортко тапшырганычы биз ошого успеть этпей калдык да просто. Уже ноябрда алып калдым РВПнычы. Сиздики азыр деле ошо РВПдан кийин сразу эле ошо кайра паспортко тапшырсаңыз болот керек. Сиз ошол экенин тактап көрүңүзчү немеден, ФМСтен. Ошол неме документтарын даярдап берген юристтен сурасам ошондой деди, азыркы закон менен либо балдарың прописка болса, сразу ВНЖга тапшырып кетсең боло берет эле деди. А если прописка нету, то 8 месяцев жаша деди да. Ошондой шарттар бар. Хорошо. Күтөсүз эми эле жок. Рахмат жок. Бул кыскара кылалы, сизди күтүп атам. Мухабы ким сизден кийин Муха. Сурооңузду бериңиз. Assalamu alaikum. Мен суроом төмөнкүчө бир 2 ай чамурда автобустан беспроездный штрафной алган элем да. Так. Анан кийин ошо контролер чыгарып берген кагазды жакшылап окусам,
ат фамилия данныйым туура жазылган, анан регистрация, место регистрация туура жазылган дагы. Жылымды, анан эң негизгиси паспорт серия номеримди ката жазыптыр да, ошону мен кайсыл жерден туура аныктап, анан эгер штрафым болсо төлөйүн дегенде, кайсыл сайттан көрө алсам болот деп ошондой суроо менен чыгып атам. Сиздин колуңузга берилген немеде квитанцияда УИН деген бар, УИН номер. УИН деген. Ошондоки менен төлөйсүз. УИН номер деп коет, уникальный идентификационный номер деп коет. Штрафыңызды ошо менен төлөйсүз. Анан серия номеримди ката жазыптыр, жылымды ката жазыптыр, ошо все равно төлөшүм керекпи деген вопрос болуп атат. Сизден ал тигилеке административный штрафыңызды кийин базага салып, ошол жерден эле түзөп коет. Ал базага салганда эле чыгасыз да. Аты жөнүңүз, жылыңызды салганда элечи, анан чыгасыз, ошол эки менен эле базага киргизип коет. Так что желательно төлөп коюш керек штраф. Рахмат чоң. Хорошо. Так, Чолпон, сурооңуз барбы? Как? ГПХ жасалыш керек экен, ГПХ жасасам болот. Саламатсыздарбы? Менин суроом ошо мен правовой гражданский договор жасагам да. Ошону мен кандай жасаш керек, эмне жасаш керек дегиче кичине убактым өтүп кетти, бирок жасап через почта уведомлениянын баарын жиберип описам бар. Анан эми менин регистрациям азыр 17-синде уже бүтүп атат. А биз жаңы жылга чейин эле хозяйка менен сүйлөшүп, эмеге жазылсак, вообще эле 18-ине жазып салды. Прям 20 күндөн ашык болуп кетти да. Анан меники 17-синде бүтүп алып калып аткандай, мен баары 18-инде барсам деле штраф төлөп кел деп жибербейт. Аны мен точно билем да, потому что ошондой болгон мурунда ошо жолдошумдачы, баламда да. Анан мен азыр хозяйка менен сүйлөшүп, экөөбүз чогуу толтурбайлыбы, шаарга келбейсизби десем, мен дачадан келе албайм дейт. Дачадан я попробую дейт. Анан мен ошого эмне документтеримди жиберишим керек? Так, анан могу паспорт, могу эме трудовой договорлорум деген 2 страница да, 2 кагаз. Ошолорду бир папка кылып жөнөтөбү же кандай, мындай эле жөнөтүшүм керекпи? Жок, отдельно кылып жөнөтөбүз. Паспортуңуздун лицевой части кетет, мен билгенден. Артын жибербейм, Жок, печать, акыркы печать басылган жери кетет. Миграционный картаңыз кетет. Мен ID картада паспортум ошондо 2 страницасын 2 жагын тең жиберем да. Ооба. Анан миграционный карта, анан трудовой договор эле кетет. Трудовой договор эле кетет. Жана жашыл карточкамчы? Жашыл карточканын ошолекеге неме жок экен. Эгер неметсе, ишил отдельно сүрөткө тартып жөнөтүп коюңуз. Если местосы болсо ошол жака киргизип коюш. Жанагы мен уведомление жибербедимби? Алардын эч эмеси кереги жок, аларды жибербейм. Уведомление өзүңүз үчүн. Ал сиз эгерде көчөдөн сурап, мынакей трудовой гражданский правовой договор экен десем, мынакей уведомлениясын мынакей чегип көргөзөсүз. Хорошо. Просто деген ал мурун кийин эметпегенден кийин 3 айда эптеп эме кылып берген, толтуруп, бирок баары бир анда деле кечигип биз ФМСка барып алганбыз да 3 айлыктычы. Анан ошо муну эми эптеп аракет кылып бербейсизби десем, аракет кылып көрөйүн, бирок билбейм деп атат. Запись менен 18 болуп, мен штраф төлөп эме болгум келбей атат. Через госуслуги болбойбу? Жок, ошо через Анан мен өзүм, мисалы мен өзүм толтурганга эме болбойт экен, мен өзүм госуслуги. Тигиреки хозяйкаңыз өзүнүн госуслугиси менен толтурат. Ошолеке Ким Кубатбектин каналына кирип карасаңыз, ошолеке немени кантип толтуруштун видеосу бар. Ошолекени хозяйкаңызга жөнөтүп коюңуз. Мен ошо Кубатбектикинен көргөндө 3 айлыктыкын эле көргөм, 9 айлыктыкы по-моему жокко дейм. Ошо толук көрсөңүз айтылган акырында эмне разница болот, каеринде? Бир эки жеринде разница бар экен ал. Өтө деле жанагы нерсе эмес. Видеону толук кайдалап көрүңүз. Макул анда, рахмат сиздерге. Же болбосо жана Милана дегенге чыксаңыз, же Милана деген жүрөт биздин пользователь. Милана эме жүрөт, ошо. Жашы личкага жазсаңыз ошол жерде жардам берип атат. Хорошо, рахмат анда сиздерге. Так. Жумабек Балтабаев, сурооңузду бериңиз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Менин аялым официально иштейт. Анан 2022 жылы Кыргызстанга барып келди. Андан кийин Сахаровага 2023-2022 өттү. 2023 барып өтүп келгенден кийин кече продление кылайык деп кылсак,
отказ деп келди. Жана зеленый карта база не найдена депчи. Анан эртеси күнү анан кийин файл кылып туруп трудовой договор жана иштен берген справкасын и анан медкомиссиядан өтүп келген жана 3 справканы кирпить этип дагы жөнөтсөк госуслугадан эртеси күнү дагы отказ келди. Повторно нельзя депчи. Неме госуслугеден өтпөй атса мындай ФМСтин өзүнө барып эле прямой тапшырып көргүлө да азыр суроо бар болсо. Ал дагы анан биз успеть этпей калды. Уже жаңы жылга келип уже 8-чи иштебей калды. Анан бүтүп калды уже. Анан дагы кайра ЗСВС кылып келдик дагычы. 3 айлык бар да азыр, Энди жок, 3 айлык уже бүттү ужечи. ЗСВС кылып келдиңер деп атпайсың. ЗСВС кылып келдик, энди эртең иштесе, эртең кайра башынан заново за госуслугадан тапшырабыз да. Ужечи. Анан кийин эртең дагы 3 айдан кийин продление кылабыз да дагычы. Основание трудовой договора тура. Ошондо дагы отказ келбейби, эмне кылыш керек? Жана зеленый картадан өтүп келдик Сахаровадан барыпчы. Справкалары бар болду. Федералдык миграционный службадан барып сурап көрүңүздөр, эмнеге биздин зеленый карта чыкпай атат депчи. Возможно, анализдер баары жакшы эле чыкты беле? Ооба, полностью нормально чыккан, полностью. Анда баары эле, может, кандайдыр бир базадан немеси туура келбей калган. Ошо экелер Сахаровага барыш керекпи кайра обратно ошондо? Жок, Сахарова барбай эле өзүңүздөр регистрация болгон райондун ФМСине барып сурап көргүлө. Мурекин биз тапшырсак чыкпай атат. Что-то немесин карап бергилечи депчи. Ошол жерден эле карап бериш керек. Түшүнөтөм. Просто биз Химкиде жашайбыз, ал жерге вообще невозможно да. Запись менен экен ал жерде. Эми башка айла жок. Чалып сурап көрүлө анда эле. Анан кийин аялым Москвада иштейт. Регистрациясы Химкиде боло элеби? Жанагы продление кылганга. Сиздер продлениени каяка ошо Химкиге коесуздарбы? Жок, регистрациябыз Химкиде, иштеген жери Москва. Эч кандай немеси деле жок анын. Боло берет, а? Анан трудовой договорунда срок без ограничения деп турат жанагысындачы. Ошону 3 айдан кийин эле сразу 1 жылга кылып койсо кандай болот дейм. Боло береби? Болот. Сиздер мындай үчүн азыр 3 айлык регистрация кыласыздар да, туура айтамбы? Ооба. Регистрация кылганы 3 айдын срогун күтүштүн вообще кажети жок. Вообще эле мына регистрация 3 айлык кылып туруп эле андан кийин сразу годовойго тапшыра берсеңер деле болот. Болобу, ошондой кылсак. Күтүштүн срогун күтүш. Вот кыргыз ошол эки биздин неме жердештерге айтып коем мына 3 айлык регистрация десе 3 айды прям акыркы күнгө чейин күтүшөт да, ошол 3 айлык регистрация күтүшүн депчи. Андай болбойт. 2 айда 1 айдан кийин жаза бергиле. 9 айга чоздуруп аласың. Болду. Анан срок өтүп кетет да ошондо. Срок өтпөй. Анан кийин уведомление бербестен жөн эле справка берип коюптур. Справканын үстүндө ручка менен 4 цифра менен жазып турду, андан кийин МВДнын печати бар экен. Ошол менен вместо уведомления деп коюптур иштенчи. Ошо менен продление кылсак болбойбу? Если уведомлениенин ордуна справка берсе, жаңы, свежий. Ооба. Просто мурун 2-3 жылдан 4 жылдан бери иштейт да. Просто ЗСВС кылып келет, трудовойду жанагысы 2022 жылдан бери иштейт да. ЗСВС кылып кетет, ошону бессрочный экен. Трудовой договорун карасам. Боло берет да, ошо менен продление кылса. Жылга эски трудовой договорду карайт, анан ушул жылкы свежий справканы карайт. Рахмат чоң, макул. Бурул беле ким салып кетти орто, бире бар беле. Бурул бере бериңиз сураңыз. Саламатсыздар. Биз деген частный ресторандарда иштейбиз да, анан бизге деген трудовой договор берилбейт. Сиздер айтып атпайсыздарбы, гражданский трудовой договор деп. Ошону кандай кылып, каяктан алсак болот? Ошо ресторанда мисалы үчүн хозяйны бар да, туура айтамбы, ресторанда. Менеджери бар. Ошол менеджерлер менен сүйлөшүш керек да. Биз ушул жерде мисалы үчүн без трудовой договор иштеп атабыз. Эгерде биз ушул жерде кармалсак, ар бир иностранецке иштеген чет мамлекеттик немеге ресторан 800 000 сомдон штраф салат ресторанга. Ошол экенде кылбай тигиреки силер да кармалбагыла, силер да штраф төлөбөгүлө, жоопкерчилик эки жакта тең бар экен. Ошого бизге гражданский правовой договор түзүп бергиле деп сураныңыздар. Эгерде ошол гражданский правовой договор түзүп берсе, жеңил болот. Ал любой эле гражданин Россия менен түзүлө берет. Ошол
ресторанда мисалы үчүн ушул экенде уборщица болуп иштейт деп эле түзүп коет. Анычы жөнөкөй, өтө формасы жөнөкөй. Эгерде кандайдыр түшүнбөгөн суроолор болсо, мисалы үчүн орустар да түшүнбөйт анычы, кандай кылат, мындай кылат депчи. Эгерде эме болсо, мына Кубатбекке чалып туруп, ошо оруска берсеңиз, Кубатбек сүйлөшүп түшүндүрүп берет, кандай гражданский правовой договор кандай түзүлөт. Биз ошону бизге турдуу договор керек, ушундай бизге мыйзам чыгып ушундай болуш керек десек, алар айтат, кааласаңар иштегиле, кааласаңар кетегиле, пожалуйста, бизде эч кандай турдуу договор берилбейт деп атат да. Анда федеральный миграционный службаны чакырып туруп фас деп койсоңор, ресторан жапышты. Сиздерге гражданский турдуу договор кандай алсак болот? Примерно ошол оңойраакпы дейм да. Ошол неме гражданин Россия тааныштарыңыз барбы? Хозяйка менен через хозяйка менен кылса болобу? Болот. Эң жакшы болот наоборот жеңил болот. Ошондо кандай бланка толтуруп атпы, кандай кылат? Ушуну түшүнбөй атам да. Бурулже бул эфирден кийин Кубатбекке өзүнчө чыгып чалсаңыз, сизге аябай жакшынакай менен түшүндүрүп берет. Бурулда мен сизге жазып койдум азыр немеңизге. Дискаңызга. Мага ответ жазып коюңуз. Биз бланканы сизге жөнөтөм. Каласа өзү толтурасыз или биз толтуруп берип жардам беребиз. Хорошо, рахмат. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Так, Кульфиева бериңиз сурооңузду. Саламатсыздарбы? Мен суроом налоговый вычет тууралуу да. Мен жолдошум гражданин Кыргызстан, ошондо гражданин Кыргызстандан если официально иштесе 13%-ын кайтарып ала алат да. Ооба. Анан дагы бир суроом. Мен өзүм бир тууган ине жана согуш башталганда Кыргызстанга кеткен гражданин России болчу да. Баласы бар, экөө тең ушул жакта төрөлгөн. Аял Кыргызстандын гражданин болчу. Ошо аялына гражданство алып, балдарын пособияга өткөрсөк деген ойдо болушат, бирок кантип алса болот, сиз жардам бере аласызбы деп сурайын деген. Бирок өзү келе албайт да бул жакачы, аялы өзү балдарын алып кетет. Ал жок болсо ала албайбы ошондо? Ала алат. Сиздер эгерде кененирээк консультация керек болсо, Кубатбекке чыксаңыздар, Кубатбек биздин офистердин биздин номерларды берет, биз сиздерге консультация кылып жакшынакай. Эгерде өзүңүздөр документтерин чогултуп тапшыра албасаңыздар, жардам көрсөтүп алабыз. Макул. Хорошо. Так, ким Егау или как там? Ким калып кетти мына? Ега, соңуз бериңиз. Мен неме регистрациямды сентябрда уланткам да, продление кылдыргам. Анан кийин трудовой договорду сатып эле алгам, өзүм сиделка болуп иштейм. Анан октябрда немеге барып справкага барарда, МФСнын өзүнө барып эле текшерсем бар экен да. Эми мен жанагыны кайра самозанятость кылыш керек болуп атпайбы, трудовой договордочу. Кайра неме менен хозяйка менен. Эми барсам, налогко барсам, ал текшерсе чыкпай калса эмне кылам? Өзүм МФСга барып, МВДга барып неме текшертсем, мен ал жерден кармап кетип калышпайбы? Ошондон коркуп атам. Эжеке эч неме этпеңиз, коркпоңуз. Эми баягы самый главный баягы аракет кылганыңызда да. Азыр мисалы үчүн сиз эч жака барбастан эле ошол эркинин баардыгын жасап койсоңуз болот. Мисалы үчүн гражданский правовой договорду айтсаңыз, мына Кубатбек жардам берет. А регистрацияны болсо ошо хозяинга узартып атасыз да, ошо карап. Ошол эркинин баласын эле ФМСке жиберип же ошол эркинин госуслугидан эле өткөзүп таштайсыз, болду. Алар барбайт да. Мен өзүм барып, если неме кылсам, эмне качып кетип атырмбы? Элдин кошоп билейин деп келдим деп барып эле айтсамбы деп да ойлонуп кетем. Алар барбайт, хозяйкалар биз үчүн. Алар эгер баргысы келбесе, анда госуслугидан эле узартып салсын. Анда мен штраф төлөп калам да, эгерде чыгып кетсе, Жок, сиз мисалы үчүн ФМСке барбайсыз да, сиз баардыгын эле через неме кылып коесуз да. Через электрондо, онлайн кылып коесуз. Анан эмени кече дагы сурадым эле, бүгүн да тактап коеюнчу, самозанятость 15 деп жаздырайын деп ойлонуп атам да. 15 кылгандан кийин самозанятость налогко барамбы же барбай эле койсом болобу? 15 миң деппи? Айлык, 15 миң айлык.
15.000 айлык десеңиз, эжеке андай самозанятый болгондон кийин сиз неме кыласыз да, тигиреке мой налогду өзүңүз ачасыз да. Ошол эки картаңызга эле бир 3-4 миң акча салып койсоңуз, ошол экинен эле неме налог кармай берет, ошо 15.000ге жараша. 15.000ге чейин не облагается деп айтып аттыңар эле да, ошону токтоп Эжеке вообще баягы не облагается деген, ал деген жана процентный соотношениеде да. Такыр мисалы үчүн 15.000 деп жазып коюп, анан такыр налог төлөбөй коем деп ойлобоңуз. Минимальный налог все равно төлөнөт. 700 сомду ушунакине кетет. Ошондо, бул орустар алдатпай калсын эле. Рахмат. Такыр эле налог төлөбөй калды деген самозанятыйга эмнеге өтүп атат? Ошо налогду өзүн төлөсүн деп өтөт да самозанятыйгачы. Эгерде неме кылбай эле жанагы регистрацияны текшерип эле анан кийин алсам окшойт деп да аткан, силер текшербейсиңерби? Базада бар жок экен. Неме айтсаңыз текшерип берем мен. Макул, рахмат. Так, кимеле азыр бул жерде бар. Каримов бериңиз сурооңузду. Каримов Масылбек. Валейкум ассалам. Достор, мен сизде кечээ дагы чыктым эди го. Бүгүн кылайлы отурдук. Трудовой меники дагы ушу регистрацияны продление кылыш керек да. Биринчи суроом, трудовой договордун эми срогу болобу? Канча жылга берилет? Срогу барлар да бар, срогу жоктор да бар. Мен монау квартирадан эртең акем экөөбүз МФЦга барып, акем мени водители деп мага трудовой договор берсе болобу? Аны кантип толтурсак болот? Азыр мен байтан бери эме кылып отурам, угуп отурам, бирөөгө бланканы таштап кой деп. Ошону түшүндүрүп кое аласыздарбы, кантип алсак болот биз? Бул немеден кийин, эфирден кийин кимге Кубатбекке чыксаңыз, Кубатбек менен түшүндүрүп берет. Бул ошол мага берген болсо, например, акем, ошо менин водителим болот деп. Бул менин срогу болобу, болбойбу? Срогун көрбөсөңүздөр да болот, көрбөспөсөңүздөр да болот. Ошону менен продление кылса болот. Продление кылсак болот. Ошону эме кылып коюңузчу, мага да бланкасын таштап коюңузчу, Кубатбек эке. Май, таштап коебуз. Рахмат. Так, суроолорду бул жерде привет бериңиз сурооңузду. Калып кетипсизби? Сүйлөңүз. Басып сүйлөңүз, жоголуп кетпеңиз. Микрофонду басып сүйлөңүз. Привет. Чыгып кетти го совсем. Аскар, сүйлөй бериңиз андан кийин. Assalomu alaykum aka, men dozum suroosida registratsiya кылыптыр госуслугиденчи, анан кылып коюп, анан дагы бирөөгө регистрация жасатыптыр. Ал бир күндөн кийин эле чыгарып бериптир. ОВМден жасатыптыр да, срочный деп. Анан канча бир убакыт өткөндөн кийин тиги эжесинен госуслугиден берген регистрациясы да чыгып келиптир да. Ошондо кандай болуп калат мүмкүн? Эки регистрация болуп калабы же кандай? Сиздер ошо негизи эки регистрация тең экөө тең эле чыга берет негизичи. Бирок акыркысы кайсы чыкса, кийин УВМден ошол эки калтырылат дагы, андан мурунку регистрация аннулировать этилет. Чоң рахмат беке. Так, biraz айтыңыз. Алматы экендештер. Так, суроо бере тургандар бүттү окшойт го, ушул менен. Привет. Микрофонду басыңыз да бериңиз, эгер сурооңуз болсо. Болбосо жыйынтыктайбыз бүгүнкү эфирде. 8 болуп калды саат. Так, по-моему, все бүттү. Алматы мекендештер, дагы бул жолу правовой договор боюнча айтып кетейин. Бизде бланкалар бар, даяр. Полный. Видеодон дагы айтып атабыз кантип толтуруштун экенин. Анан ошону бланканы жөнөтөбүз, өзүңөр ошону толтуруп жөнөтсөңүздөр болот. Жеңил эле да, негизичи бул. Жанагы мектепти 3-класста 3 окуган эле адам толтурулат жөнүндөчү. Анан эгер толтура албасаңар, бизге кайрыласыңар, биз аны платный толтуруп беребиз. Мына ушундай. Услуга платная, дальше ачыгын айтып коюн. Неме албай. Анан калганын личкадан сүйлөшөбүз. Түшүндүңөр да? Анан урматтуу мекендештер, сиздерден дагы бир жолу суранычы, биздин азыр видео кирди YouTube'га, актив көрсөтүп коюңуздар, лайк басып, комментарий жазып. Мирлан Макеге да ыраазычылык айтып коелу. YouTube'дан комментарийден алсаңыздар да болот. Биздин комментарийден да рахмат деп ыраазычылык билдирип коелу. Ушунча убактысын бөлүп бизге консультациясын берип атат.
жана өзүмдүн атыман дагы Мирлан майке ыраазычылык билдирем. Жана башка бардык биздин мекенде катышкан баардыгына ыраазычылык, рахмат. Сурооңузга катышкандарга. Жетишпей калгандарга эмне кылабыз эми? Комментарий жаза берсин же кол көтөрүп атышат бир экөөчү.